Апалар шаарга келгенде балдарыңыздар жана кире бериште ботинка чечкен жер бар го, ошол жерде кичинекей стул бар, билесиңерби? Ошол биз үчүн коюлган. Ошо наркы кийинкиче отурасың ошол жерде, ошонун эски ботинкасындай болуп, ошону карап коюп, ошо наркы үйгө кирет, берки үйгө кирет, аяка кирет, бияка кирет. Анан жиниң келип кыйкырат: «Э, болбойсуңбу, бир сааттан бери күтөм, карап отура беремби?» — дейсиң десең, мынтет. Булар оңой эле бир сөз менен өчүрүп коет бизди. Эмне дейсиңер ошондо? Э, мынтет: «Анда барбайм, бар, өзүң бара бер», — дейт. Өлдү. «Анда барбайм, бар, өзүң бара бер». Жалгыз бара албайсың, уят. Барып алып, катыным өлүп калган десең, ишенбейт, себеби мурунку күнү көргөн. А мурда апаларыбыз антип айта албайт эле. «Анда барбайм» десем, эмне дейт эле апаларыбыз? «Кандай барбайм? Барбайсың, барсаң барбай». Негизи жаңы жылдын алдында ушундай жакшылык, жакшы самай, жакшы маанай менен ушу силер менен жолугушуп отурабыз. Негизи жаңы жыл жакшы майрам. Мурда жаңы жылды башкача майрамдайт элек. Мектепте окуп жүргөн кезиңиздер эсиңизде болсо керек. Мектепте окуп жүргөн кезде эмне дейт эле? Эжелерибиз айтат эле: «Шакекче жасап келгиле», — дейт эле. «Шакекче жасап келгиле, мектепти кооздойбуз», — дейт эле. Шакекче жасап келет элек. Азыркыларкы жакшы болуп калды. Азыркылар жанагындай салют алып келип атып берет же болбосо баштарма кылып коет, же болбосо клей менен жабыштырат го мынтип, клей менен. Биздин учурда клей болбойт эле. Ушу кызыл, көк, жашыл баракты жасаш үчүн дагы бир төрт коробка карандашын башын жейт элек боеп отуруп. Анан жабыштырганы келгенде эмне болот эле? Клейдин ордуна эмне болот эле же? Камыр. Ана экен, молодец, камыр. Апаң камыр кылып аткан жанында отуруп турат элең. Ушу сую курганы алып, апаң айтат: «Мына өтүп алып, мына ошол жагын өтүп алып», чаптап турат ушунда. Мектепке келгенде эжебиз айтат эле: «Классты кооздойбуз, жылтырактарды илгиле», — дейт эле. Дагы бирден жылтырак, мынчадан кебес берет эле, пахта берет эле. Шап пахтаны салып алып, эжекең баш болуп потолокко жабыштырып коет эле. Жылтырак шалаңдап, мынакей жаңы жыл өзгөчө эле. Азыркы мектепте окугандардыкы, азыркылар башкача экен. Жаңы жылга мынтет экен: «Мага мындай кийим алып бериңиз, ак кийим алып бериңиз, мен үстүмө ак кемсел болсун, анан көк колготки кийем». Биздин учурда андай болбойт эле. Бечара классташ кыздар да, эсиңизде, булардыкы карабы, көкпү, главное, колготки, гамаш болсо болду эле, кете берет эле. Бечара баягы гамаждын тизеси чыгып, аркага айланып кеткен, мынаяка ошо боюнча барат эле. А эркек балдар бизде, эсиңиздерде болсо керек, акелерибиз, мындай үстү кайыш тумак болот эле, мына жериңе мәккам кылып байлап туруп, эки чекесине жылтырак тыгып берип коет эле. Болду, ана сен менен аяз ата ошо жаңы жыл. Анаке, биздин учурда аяз атага ишенчүбүз. Аяз ата келет десе, аяз ата келет экен. Азыркы балдар аяз атага ишенбейт экен. Мен бир жылы балам мектебине барып калдым, аяз ата кел. Э, бечара аяз атаны төртүнчү, бешинчи класстын балдары кар менен уруп, көчкө тээп, аңтарып, көтөрүп чыгып ойноп жүрөт аяз атаны. Биздин учурда башкача эле да. Аяз ата келет экен, аяз атаны күтөт элек. Ушу төртүнчү, бешинчи класста окуган балдар эле ушу аяз ата келет, аяз ата келет деп күтүп турат эле. Мына, браттар, силер деле бир 10, 11де окуган балдар элеңер го. Ушу булар деле лох болгон экен, ушулар деле чыгып алып күтүп турат экен: «Аяз ата келет, аяз ата келет» деп. Ошол жерде аяз атаны күтүшкөн. Азыр аяз ата, мурда аяз ата келет десең, ишенет элек да, азыр аяз атага эч ким ишенбейт экен. Аяз атаң дагы аферист болуп калыптыр азыркылардыкы. Бир кичинекей бала аяз атага кат жазыптыр: «Аяз ата, жаңы жылда биздин үйдө наристенин үнү жаңырып турсун, биздин үйгө наристе алып келип бер», — деп кичинекей бала кат жазган экен. Аяз ата шүмшүк жообун жазып бериптир: «Болду, бирашка, апаң жөнөтүп бер», — деп. Мына жаңы жыл, жаңы жылдык корпоративдер башталат эми. Кудай буюрса, жеңелер ошого даярданып атасыңар, сумка, косметикаларды даярдап. Машинанын ключүнө, запчастына караганда ушулардын косметикасы көп го. Сумканын жарымынан көбү ушундай жүрөт. Ошо өзү бир жака барганда дагы капа болбоңуздар, мына апаларыбыз, сиздер эмес, мына кийинки поколение, биздикилер, эмне деп отурабыз го. Тойго, кечеге барганда биз ушу аялдарыбыздын айынан кечигип барабыз, апа. Биз силердей болбой калганбыз мурдагыдай. Мына жерде аксакалдар отурасыңар, силердей болуп аял башкара албай калганбыз биз. Азыр ушу бир жака барыш керек десең, дейт. Сериал деген бир балаа чыккан. Жана Султан Сулайман бүттүбү ушул? Бүттүбү, бүтө элекпи? Ушул бир оору болду, айланайын. Биздин айылдын аялдары 90% Султан Сулайманды көрөт. Ушу бир сериясында Ибрагим Паша деген өтүп кеткен экен, биздин айылдын катындары 90% көк кийип алыптыр. Бир эки жолу куран окуттук окшойт, по-моему. Султан Сулайман, менин келинчегим да ошону көрөт. Ушу бир күнү келсем, шолоктоп ыйлап алган. Эй, тынччылыкка эмне болсом, айта албайт, эй, шолоктоп ыйлайт. Ойлонуп коймушмун, кудай жалап, кайын журттан бирөө жарым кеткенби деп коем. Айтчы, атасы өлгөндө эле угузатка айтчы десем, минтет. Хюремдин балдарын уурдап кетиптир дейт. Муну трагедияны карап кой. Менин балам менен кызымы садикте воспитательницалар карайт, менин катыным Хюремдин балдарын карашат экен, ошол жерде отуруп алып кечки ошол жерде. Эртең менен жумушка кетип барат, айтасың го. Бүгүн саат 5те Айбектикине, саат 5те тойго барабыз, үй той кылып атат, уул той кылып атат, даяр болгон десең, шүңшүйүп отуруп алып, «Хм» дейт. Саат 5те келсең, баардык нерсе унутулган, сериалга кирип кеткен болчу, сериалды көрүп отурат. Кирип келип айтасың, саат 5 болду, болбойсуң десең, «И» дейт, «И» деп ошондо эстейт. Апалар, шаарга келгенде балдарыңыздар жана кире бериште ботинка чечкен жер бар го, ошол жерде кичинекей стул бар, билесиңерби? Ошол биз үчүн коюлган. Ошо наркы кийинкиче отурасың ошол жерде. Ошонун эски ботинкесиндей болуп, ошону карап коюп, ошо наркы үйгө кирет, берки үйгө кирет, аяка кирет, бияка кирет, анан жиниң келип кыйкырат. Болбойсуңбу? Бир сааттан бери күтөм, карап отура беремби дейсиң. Десең минтет. Булар оңой эле бир сөз менен өчүрүп коет бизди. Эмне дейсиңер ошондо? Минтет. Анда барбайм, бар өзүң бара бер дейт. Өлдү. Анда барбайм, бар өзүң бара бер. Жалгыз бара албайсың, уят. Барып алып, катыным өлүп калган десең ишенбейт, себеби мурунку күнү көргөн. А мурда апаларыбыз антип айта албайт эле. Анда барбайм десем, эмне дейт эле апаларыбыз? Кандай барбайм? Барбайсың. Барсаң барбай. Чамбашка бирди жегендейин, апалар. Алдыга түшүп жана галошу жолдон кийип кетет эле, кетип барат, жолдон менен кирип кетет эле. Мынакей биздикилер ошентет. Анда барбайм. Кайсыл көйнөгүмү кийем дейт, айланайын, шифонер толу ушулардын көйнөгү. Шифонерге аялдын көйнөгү толуп калган үчүн бечара эркектики шифонерге батпай, ичине батпай. Шифонердин эшигинде кырында илинип турат мына жерде. Ошон үчүн любой эркек тойго барганда көргүн, любой эркектин көйнөгүн желкесин бир тоңкоюп көтөрүп жүрөт, бир 2 саат, 2 саат ошо жайылып кеткиче ошол жерде. Көтөрүлүп калган. Эшикте туруп чыгып кеткен да жону. Кайсыл көйнөгүм кийип барам деп ошо. Акыр анан акыр барбайм десем эмне дейсиң анан? Анан жалдыраш керек, балдар керек, той кылып барыш керек. Кечирип койчу, эми ачуум келип кыйкырып калдым. Кечи, жүр, барып койчу эми десең. Койчу эми, кечирип кой, ачуум келип калды, акырын пальтосун алып келсең, мынтип коет го. Биягында баргысы келип өлүп эле атат нарагында. Пальтосун кийип алып чыгып машинанын жанына келгенден кийин машинага отургузуш өлүм да буларды. Ошол жерде бир бутун салып, бир бутун салбай ошо жарым көчүк болуп турат ошол жерде. Ошол жерде. Муну ушундай эшик менен путка берейин дейсин. Катыныңы тойго кайшитип берип барганда дагы уяласың мындай кылып эсип баргандан. Акыры алдайсың го, муну путуң салып алчы. Эшикти дүп этип жаап туруп, акыры машинанын артына өтөт дагы, багаждагы кардан алып деп оор үшкүрүп алат бечара эркек. Машинага отуруп туруп, машинаны от алдырабыз го. Машинаны от алдырганда булар машина менен кошо от алат. Машина сөздөр мына жериңе, мына жериңе, мына жериңе өтүп кетет. Кулагыңа тыгылып батпай калат сөздөр. Ошондо эки ооздон бир ооз ушу сөздү айтып урушасың, ара биз менен мынтет булар, мынтет. Сени менен жашаганы жакшылык көрбөдүм дейт. Алла, сени менен жашаганы жакшылык көрбөдүм. А эмне, буга чейин жакшылыкты кошунадан көрүп атасыңарбы? Каяктан? Эч болбосо жумасына эки жолу жакшылык көрүп аткандырсыңар. Же эми айтайын дегем, эч болбосо бир эки жолу кругой калып барып лагман алып берип аткандыр. А сени менен жашаганын жакшылык көрөм. Ичи дартың ичиңде кетесиң. Рас болуп туруп, өзүңдүн тагаңды билип алчы деп коесуң ичиңен. Айта албайсың сыртыңан. Ушу ресторандын алдына барып, ушу Жалал Абад ресторанынын алдына келип токтогуча, кабагы мына жерге түшүп, атасы жаңы өлгөндөй болуп келип токтойт. Ушундай. Биздикилер ушунчалык актриса болуп калган, машинадан түшөт го, ресторандын тепкичин аттаганда өзгөрөт. Ушундай келип токтогон, ресторандын тепкичин аттаганда. Мынакей. Ресторанга киргенде ресторандын свети менен люстрасы менен кошо жанат го булар. Жарк дейт жана эле. Жарк дейт. Той нелер менен. Жакшысыңар, той кут болсун дегенде. Чочуп кетесиң го, бирөөнүн катынын алып келип алдым эмне бала деп. Эки жашта тургузуп алып куттуктоо сүйлөгөндө өлүп алгың келет го. Мынтет эки жашта. Эки жаш бактылуу болгула. Бизге окшоп урушпай ынтымак жашагыла дегенде өлүп каласың.